Алейкум, достор! Биз бүгүн ноокатский терек, карагай, темир тезек сатылган базардабыз. Азыр могул жерде бир сыйра силерге жыгачтардын бааларын билип бергенге аракет кылабыз. Анда эмесе баштайлык, а? Ассалому алейкум. Айта бериң, ака, мына бул канчага? Эки Канча? жарымга жети метри 50 сомдон. Бир штугу канча болуп калат ошондо? 300 сом 6 метри. 4 метр 200 сом, метр 50 сомдон. Рейка? 4кө 5 шиферга кетет. 4кө 5 шиферга. Булар метр 50 сомдон. Мунун деле метр 50 сомдон. Бир штугу ошондо 300 сом. 300 сом болуп 300 калат. сом. Шифердин рейкалары. Шиферга, наркы тиникеге. 6 метрлик бул, а? 6, 4, 3 метрлери бар. Анан ал бийик жыйылып турган 5ке 26 метр 1200 сомдон штугу. 5ке 20, 1600. 1200. 1200. 1200. Мына бул? Мына страты да бар, 5ке 15, 900 сомдон. 5ке 15, 900 сом. Шифер. 6 метр, а? 6 метр. Мына 5ке 18 бар, 6 метр. Булар 1100дөн. 1100. Мына 5ке 12си бар, 750 сомдон. 5ке 12, 750 сомдон. Бул жанагы 5ке 15 страты 900дөн. Мына шлепка бар, мына 2,5ге 15. Шлепкалар 2,5ге 15. Дисковый тегиз булар. 6 метрлиги 570 сом. 570 сомдон. Мына бар 2,5ге 10. 2,5ге 10. 6 метр. 6 метр. Тиникенин астына кетет, 380 сомдон. Штугу 380ден, а? Мына 10го 10дорчу? 10го 10дорду боло турган 1200 сом. 1200, 6 метрлик, а? Оптом баасы. Мына бул канчага канча, мына бул? Бул 8ге 15. 8ге 15. Мунун баасы 1600 сом. 1600дөн. Ошол эле размердин 4 метри бар, мына 1100. Бунусу 6 метр, бунусу 4 метр. 4 метр. Мына 4кө 12, 4 метр стропиля 480 сом. 4кө 12. Баягы немеге кете берет экен да, навестерге. Навеске, тиникенин астына. Мына 4кө 15. 4кө 15. Булар 900 сомдон, 6 метри. 900дөн 6 метрликтер, э? Ошонун 4 метрлиги бар, мына 4кө 15, 600 сомдон. 4 метрлиги 600 сом. Анан мына бар 5ке 18. 5ке 18. 4 метри 750 сом. 4 метр 750. Анан мыналар бар. Жетилик окшойт бул, а? Чистый 6га 15 чыгат. 6га 15. 6га 15. Булар канчадан? 800 сомдон кылып беребиз. 800 сомдон. Анан мына бар 5ке 10. 6 метрлиги 650 сомдон. 5ке 10. Ооба, бул ошо шлепка. Мына бул жакта дагы бар. Азыр бул жактан дагы көрсөтөбүз мыналардан. Мына 5ке 24 метр. 5ке 24 метрлиги канча сом? 800 сомдон. 800 сом. Анан мыналар бар. Бул 6га 15. 6га 15, 6 метр. Булар 1200 сомдон. 1200дөн экен. Жана рейкалар 2,5ге 7, 50 сомдон. 2,5га 7 рейкалар. Потолочный рейкалар бар, 2,5ге 4, 25 сомдон. Мына баягы тиникеге экен, а, мыналар? Тиникеге ушулар жакшы. Мыналар потолокко. Анан Мынау мына шифер, бул шифердики. 4кө 5 ровный жакшы. 4кө 5. Бул бир пачкасында канча метр болот? 36 метр. 36 метр. Ошондо бир пачкасы 1800 сом. 1800 сом. Метри 50 сомдон. Биз 55, 50 кылып беребиз. Анан мына бар 2,5ге 5. 2,5ге 5. Бул дагы потолочныйлар. Стенага кетет. Бунун пачкасында канча метр? 40 метрден. 40 метр. Бир пачкасы 30 сомдон кылып беребиз, 1200 сом болот. 1200 болот экен бир Жанагы пачкасы. мына 6га 15, 4 метр 800 сомдон. Мынакей, достор, карагайлардын ценасы ушундай экен. Ноокатскийден келгенде эле мына кирип эле сол жакта темир базардан өткөндөн кийин мына ушул жерге келе бересиздер, мына кичинекей будкага. Мен номерлерин калтырып коем же мына жерде бар экен номер, тартып коеюн. Ушул номер сиздики да, ушул номерге кайрыла бересиздер. Анча мынча эгер чалып калса, доставка деле кылып кое бересиңерби? Ичинде бар. Мынакей, достор, шаардын ичинде доставка деле кыла берет экен, размерлерди айтсаңыздар. Мынакей, достор, карагайлардын ценасын бүт могул жерден ошол аягына чейин сурадык. Эми кезек мына теректерде. Салам алейкум, Нурбай ака, кандайсыз? Теректин бааларын бир сыйра айтып берип коесузбу? Мына шлепкалар канчадан? Шлепкалар мыналар. 170 сомдон. 170тен штук, а? Штугу, ооба. Мына бул 200 сомдон. 200 сомдон. Канча метрден булар? 4, 4,5, 5 метрлик. 4, 4,5, 5 метрден. Мына ошосу 120 сомдон. 120 сомдон. Булар мындай ичкерээк экен, а? Ооба. Обрезной деп коелу эле. Обрезной. Обрезной. А мынау жетиликтер экен. Жетиликтер. Булар 500 сомдон, 4 метрлик. 500 сомдон 4 метрлик. 4 метрлик стропилдиктер. Бул 400 сом, 380 сом сатылган. Бештиктер булар, а? Ооба, бештики. Мынасы 480. 300дөн дедиңизби? 380 сом сатылган. 380ден. А 480 сом сатылган. Теректин рейкалары барбы, жокпу? Рейкасы азыр жок. Жокпу? Мынакей, достор, ушундай баалар. Мынандай 2 метрликтер дагы бар экен да. Ооба. Булар канчадан? Булар 200 сом, 150 сом, ошондой метрине карап баа болуп сатыла берет. Макул, рахмат, соодаңызды берсин. Анау кругляк учтары канчадан алар? Учтары эми чоң кичинесине карап баа боло берет булар. 50 сомдон бир 350 сомго чейин ценасы. 50 сомдон 350 сомго чейин, а мынандай узундары бар экен, достор. Бул баягы мал сарайга кете берет да. Мынакей. Рахмат, соодаңызды берсин, Нурбай ака.